Мен Байшбек кызы Гүлнур. Мен 16 жаштамын. Автордук ыр, кыргыз тили. Кыргыз тилим өзүм сүйлөп үйрөнгөн, абалтадан ата бабам сүйлөгөн. Кыргыз тилим, урматтаймын, сыйлаймын. Сен бар кезде мен тирүүмүн, мен бармын. Эне тилим байлыгымсың түгөнгүс. Тилиң болсо, журтсуң, элсиң, пендесиң. Эне тилим ыйык көрөм баарынан. Эне тилим, сен деп жашайт жүрөгүм. Кыргыз тили кылымдар бою өчпөгөн. Кыргыз тили жашоом, сүйүүм, демим. Ал эне сүтүн эмип, тилин билбеген эне жанын сыздатып ооруткан бар. Эне тилим бул жашоонун жамалы. Эне тилим байлыгымсың алтындай. Ыйык тутам, урматтаймын мен сени. Эне тилим аял өзөгү. Кыргыз тили туу чокусу кыргыздын. Энем, атам, Манас бабам сүйлөгөн, эзелтиден улап келген.